Стиральная машина 2 күндөн бери жанып тынбайт. Азыр сааттан бери эки партия кроссовкилер жууп бүттүм. Эми азыр кийимдерге өтүп атам. Бул Фаберликтин пятновыводители, универсальный. Мисалы, кийимиңиздер, мисалы, бир жерге май тамып калса, точно эле себип коет ушул жерге. Бир 10-15 мүнөттөн кийин стиркага жибересиздер, таптаза болуп чыгат. Мисалы үчүн, мен мына кроссовкилерди жууганда ушунун мен сухой порошковый видин салам да или отбеливатель салып коемун. Ошон үчүн баягы кроссовкилерим аппак болуп туруп, магазиндегидей болуп, таптаза болуп, сонун болуп чыгат. Мисалы, мен мына кроссовкиме, даже мына жерде жылы бар бунунчу, 2020-жыл экен да, 5 жылдан бери да бул кроссовкиге. Таптаза болуп, ушуну постоянно жууп жууп кие берем, сонун болуп чыгат. Себеби могул чудо средстволор Фаберликтин ушундай таптаза алып. Буга деле көп жыл болду, бул кроссовкиге да, бул да жаңы.